насаат кежи тартуулайт. Шейх Абдишукураджи Нарматов. Кала Дауд, Дауд пайгамбар Аллах Таалага мындай дейт. Я Раб, ма жазаул Абдул Хазин иза сабра аля балаик. Эй Раббым, сенин сулууңа сабыр кылып чыдаган бендеге эмне сыйлык бересин деп Дауд пайгамбар Аллах Тааладан сурады. О жараткан Аллах, сенин сыноолоруңа чыдаган сабырдуу бендеге эмне сыйлык бересин? Кала Аллах Таала, Аллах Таала айтты: "Я Дауд, эй Дауд, менин сыноолорума менин разылыгымды үмүт кылып сабыр кылган бендеге албису саубал иман, иман кийимин кийгизем. Вала анзиху минху абадан, андан эч качан бейишке киргенге чейин иман кийимин чечип албаймын" деди.